Ассалому алейкум, жалпы KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, жалпы биздин борбор калаадагы инсандар, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Араңыздарда Honda Fit үлгүсүндөгү унаа издегендер болсо, анда мына экрандагы унаага, мына бул берүүгө көңүл буруңуздар. Бул унаа Ош шаарында сатылат экен. Honda Fit, чыгарылган жылы 2002, 1.3 кыймылдаткычтын көлөмү. Юбкалары алдыңкы, капталкы тараптарында бүт баары, арткы тарабында болсо мына мындай спойлерлери, жамгырдан тосмойлору, кыскасы, бүт баары бар экен. Аял киши минип жүргөн Honda Fit Германияга кетип жатат экен бир канча жумадан кийин. Ошол себептен унаамды сатып эле кетейин жөн тургандан көрө деп бизди чакырган экен кызматка. Жаккан болсо, чалып сүйлөшөсүздөр. Иш пиши барбы десек, коробкасы бир аз титирейт деди. Азыр мен бир катар отуруп деле сиздерге көрсөтөм. Анан мындай капталкы тарабында бир аз эшигинде иши бар экен. Краска болгонбу, болгон эмеспи сурасак, аны деле билбейт экен. Аял киши, кыскасы, минип жүргөн. Чалсаңыздар, кененирээк маалымат кааласаңыздар, аласыздар. Бул ичкерки тарабындагы сиздерге бир көрсөтөйүн. Пробеги канча десек, пробеги бул жакта көрүнүп да турат, 349 000 пробег. Ключ ачуу турат, автомат коробкада көрүп атасыздар. Панелдери, аркы беркилери бүт баары жайында. Аял киши минип жүргөн Honda Fit, документтери бар экен. Доверенность берет экен сиздергечи. Кыскасы, кыргызстандык бир жердешибиздин атында экен бул унаа. Доверенность бар экен, сиздерге переоформление кылып, доверенность гана, ишеним кат гана бере алышат экен. А бул жагында болсо алдыңкы камералары, задний камералары бүт баары бар экен. Мына ушул жерге киргизип койгонбуз зымдарын, аркы беркилерин дейт. Кааласаңыздар, улап аласыздар. Эми ушундай Honda Fit, туугандар, 2002, 1.3 объемдо, экономичный, 70 сом бензин болуп атканда мине турган унаа. Кыскасыча, сүйлөшөсүздөр. Мен сиздерге бир катар бир четинен, үстүртөн маалыматты бердим, айдап көрбөдүм, бир короодо турабыз. Бул унаанын баасы 390 000 сом, бир аз кеми бар экен. Калганын эми экрандагы номерге чалып сүйлөшөсүздөр. Белгилүү бир адрестен табат экенсиздер. Жаккан болсо, анан ошол жерден аласыздар. Таштап кетпей, сатып кетейин дейт. Издеп жүргөн болсоңуздар, алып коюңуздар. Жаккан болсо, соодаңыздарды берсин. 390 000 сом, Honda Fit.